Салам ардактуу көрүүчү, бүгүн Супер ТВ телеканалынын тагдыр көрсөтүүсүнүн алкагында биз өзгөчө үй бүлөнүн үйүнө келип отурабыз. Тактап айтканда биз баяндоочу үй бүлө 3М'дин ата-энеси. Мындан 2 ай мурун жарык дүйнөгө келип, учурда тилекке каршы наристесинин бирөөсү ден соолугунан кичине кыйналып жаткандыгын угуп, биз бул үй бүлө менен кабар алышып сүйлөшөлү дедик. Анда биз менен бирге болуңуздар. Наристелердин ыңгайлаган үндөрү жана үй ичи бала жытына толуп, жагымдуу атмосфера тартылып тургандай. Биз каармандарыбыз менен жакындан таанышып, маек курдук. 29 жаштамын. Буга чейин күйөөм экөөбүз 3 жыл мурун үйлөнгөнбүз. Bir uluğuz var, 3M'ge çeyin. Ondan giyin bultır boyunda olup, Eylül ayında bilgim. Birinci uz üzerinde bilindi, 3M'ken. Al gezde biz de gen Moskva'da iştep çürgün biz köyüsü köyüz. Anın bilgenden giyin ele, cahayından giyin bir aqa geldik Bişkek'e. Anan şu jaktan töreyin dep çeştim de. Bir aqta. Anan giyin törörgü jakın davleniyem götürüp, түшпөй сохранениеге эки жолу жаттым. Чыгып анан уже үчүнчү жолу барганда уже туура кесарево экстренный кылганга туура келди. Экстренный кесарево болдум. Анан эртеси күнү дагы эмем токтобой давлением 13 январда ушу 2022 жылы төрөдүм. Эки кыз, бир эркек. Салмактары болсо деген биринчи уулум чыкты 2250. Экинчи кызымдын салмагы 2150, үчүнчү кызымдын салмагы 1850. 1 килограмм 850 грамм. Төрөттөн кийин эртеси күнү давлением түшпөй, мен да сразу экинчи операция кылышты. Ичинде болсо деген гематома пайда болуп, кан уюп калып, кайра ошо чыгарды да канды. 3M жарык дүйнөгө келип, кубанычы койнуна батпай сүйүнүп турган жаш жубайлар наристелеринин кичүүсү тамак сиңире албагандыктан экинчи ирет операцияга муктаж экенин кошумчалады. Кичүү кызымдын эмес салмагы, кичинекей кызымдын тоже ичи карынан эмеси чыкпай, заарасы чыкпай. Тамакты эме сиңире албай, кайра кузуп баштады да 3 күндөн кийин. Кузуп баштагандан тиги жалы больницага көчүрүп, ал жактан дагы кичүү кызыма операция кылышты. Ич агарын чыгарып, кес 20 сантиметрде кести, кичинекей ич агарын. Ошо операция болуп, бир айдай жатты больницанын ичинде. А биз болсо ошол күнү бир айдан кийин чыга бердик эмеге, үйгө. Төрөлгөндө, ошентип төрөлгөндө кишечник иштебей колостомбай ич агарын ошо кескенден кийин чыгарып койгондо кадимкидей эле сыртка ичинен чыгып турат азыр. Анан ошо жактан немелер чыгып турат, заралар азыр. Азыр болсун кайра ичине салып туруп ич агарын анан туташтырат да. Мамлекеттиктен акчалай төлдөө жардам алып да сүйүнчүнү. Анан тышкары иштеке ала элекпиз. Мындай берилле элек да. Бирок биз чуркап документтерди өткөрүпкөнгө эми аракет кылып атабыз да азыр. Азыркы учурда үчөөнө үч кол керек да негизи. Анан биз болсо ошо Москвадан иштеп келген акчабыз бир аз топтолгон бар болчу, ошого менен жашап атабыз. Андан кийин күйөөм болсо иштей элек. Азыр кичүүбүздүн жашы болуп кеткенин күтүп атабыз да. Экинчи операция жашы өтүп кетсе анан буюрса иштейт. Азыркы учурда эч ким иштей элекпиз. Биринчи операцияда бүт топ эле акчабыз кетип калды да, көп эле акча кетти. Дарылар кымбат. Андан тышкары подгузниктери, тамак ичкендери, ошону смесь менен багып атам. Операциядан кийин сүтүм жакшы чыгып калган да. Мына ушундай бир үйгө кубаныч тартуулаган бөбөктөрдүн багуунун жагымдуу түйшүгүндө сурадык. Кудайыма шүгүр, эме түшпөйт. Кыздарым спокойно эле, эркек бала деле спокойно эле. Анан кийин ар бирөөнү бирөө ыйлап калса сөзсүз экинчиси ыйлайт. Анан
tamak açkoğundur da bir malı açkoğud. Üç kişi oturup tamak beş gerek de. Annen kim bosa, emin kızım yaş olup getseler, şoğulu yaşlı. Annen de bir şey. Jalgız bolğanda jar ağa bir ele işletmek de, misal üçün. Şo küyüm jardan beret, podkozniklerim bosa, emin el ağanda almaştırams. Özleri emimde belgi beret de. Aç kolum, je tolup kaldı podkozniğim de. Oşondo almaştırağım. Садыр, бул болсо Раяна, кичүүсү, а бул болсо Есина. Улум салмактуу болсо 2250, бул болсо кызым 1850, а бул кызым болсо 2 килограмм 150 грамм. Азыр кичине ооруп жаткан кызыңыз ортодо иче жаткан? Ортодо, ичи азыр жашы болуп элек, экинчи операция болгондон кийин буюрса. А так мындай өз эч ким жокто ичин ачылып коебуз да, постоянно сууланып турат. И постоянно тазалап турбасак, четтери уже заражение болуп кызарып кеткен да, ошого дагы постоянно жанында болуп турам. А кичинекелериңиздин атын ким болгон? Улумдун атасы кызын атын Дайнес койгон, Садыр деп. Садыр депи? Биздин президентибиз. Чечкимдүү, акылдуу, элди башкарган, жакшы адамдар болсун деп адам. Кыздарыңыздын атын деле Тайнес койду. Жок, кыздарыбыздын атын өзүбүз койгонбуз. Өзүбүз койгонбуз кыздарыбыздын атын. Азыркы учурда бул жашап аткан үйүңүздөр өзүңүздөрдүн үйүңүздөрбү же? Азыркы учурда деген биз деген мен мамамдын үйүндө жашайбыз. Анткени өзүбүздүн турак жайыбыз жок. Анан кийин баягы операциядан кийин кыйналып, анан кийин жана балдарды карашканга туура келди да, бияка келгенгечи. Ошо. Азыр ага чейин съемный квартирада жашайчак. Москвадан келгенде ошо съемный квартирада жашап. Андан ары Садыр, Раяна, Ясинанын атасы менен маектештик. Ал келинчегиме жардам берип, жалаяк алмаштырууну үйрөндүм деп сөзүн алды. Үч эмдин атасы болгон аябай жакшы. Бизде биринчи укканда аябай кубанып, кубанышып койдуңуз кубатпай. Аллах тааланын берген азыркы учурда ошо келинчегиме көз каралашып атам келинчегиме. Эмне кылып жардам бересиз келинчегиңизге? Мисалы сиз деле подгузник алмаштырасызбы? Подгузник алмаштырабыз. Үйрөнөт экен да жардам берип. Туугандарыңызда ушундай үч эм же эгизде биздин туугандардан үч эм болгон эмес. Ушу бизде болуп атат да. Негизи айтат го баягы тиги баягы жети атанын дабы канча жылда болсо да бир келет экен да булчу. Может биз чоң ата чоң аталарыбызда болгон чыгар да. Болбол. Эки балам өзүмө эле окшош. Кызым эң ушу эң кичүү кызыбыз келинчим окшоп турат. Эми баягы чоңойгон сайын өзгөрөт экен го булар. Эми кичинекейин башкача болчу азыр да башкача. Бала кичине эми бышыгыраакпы ордуна турбайт да, тыпырчалай берет. Кыз спокойнураак. Бизде ушу эки бала эки кыз. Бизде негизи мындай Кудайдан
Рамзан Кудай берет дейт го. Бизде буга чейин мындай тиле чыктым, баягы эки кыз, эки бала болсун депчи. Буга чейин бир балабыз болчу да. Анан дагы деп эки кыз, эки бала. А негизи мындай кыялдадыңыз беле үч мындай эгиз же үч эмдин атасы болоон депчи? Же көтөрүлгөн жерден болбогу? Эми негизи үч эми болот деп анчалык деле кыялдаган эмес болчу, бирок негизи эми баягы эки эгиз деп бүттүк эле негизи үй бүлө эки эгиз болсун деп каалайт болуш керек да, анан биз деле ошентип эме болобуз. Эми Кудай берип үч эми болуп калдык, кудайга шүгүр. Кичүүсү ушу кичи кызыбыз эле жакшы болуп кетсе, анан кудайга бирөөсү жакшы болот. Мына кыздарга көп эметес го, кыз киши кызга жакын го. Анан кыздарымды эми жакшы кийим, окшош кийимдерди, кооз кийимдерди алып берелик депчи. Көбүнчө өзүм алып даярдап койгом, үчөө дегенде эле уже даярданып баштагам. Тирбөөккө жакын кийимдерди алып койгонбуз. Эми жакын эле туугандар, чынын айтканда мынтип көп деле адам эметпейлебиз да, чакыр белем деп көрсөтпөйлөбүз да. Анткени үчөө да болбой эле кичинекей. Азыр деген бир жумада бир жолу жуунтабыз. Пат-паттан жуунткан төрөлтөп эми сууктагандан кийин, үйдө отопление жоккондон кийин ушу комнатаны обогреватель менен жылытабыз да. Анан ошо суук болуп орутабайлык деп эле азыр пока. Анан күн жылыса, Кудай буюрса, пат-паттан жуунтурабыз. Жарыкты үйнөгө келгенине аз убакыт болсо да, операция жасатуу керек деген айткан каарманыбыз кичүү наристесинин ичин ачып көрсөтүп берди. Тонкий кишечник, анан толстый кишечник болот экен да. Анан ошонусунан тонкийинен эметкен да, баягы эмет проходду жабылып калып, анан тамак кетпей алган да. Ошондуктан назад кетип кузуп баштаганда, анан кийин баягы эметип чишип катышкан да эмес да, биринчи күнүнчү төрөлгөндөн кийинчи. Анда врачтар айтпай эле эметип үстүнөн тамак бере бертир да, анан кийин уже тамак ичине жетпей эле кайра кусуп баштаганда анан операция алып кеткен да. А мен дагы өзүм да операцияга кыйналып жатканда мага айтышкан эмес биринчи. Анан кийин операция өтүп бүткөндөн кийин, анан кийин кызым эки үч күндөн кийин айтышкан да магачы. Бир күндө канча жолу булганат? Көп эле жолу булганат. Азыр эмеде эч ким жок да, өзүбүз ачып эле коебуз да. Анткени могу четтеги кызаргандары эметет да, чоңоюп атат да. Жардам берүүнү каалагандар экрандагы реквизиттер аркылуу байланышса болот.